Assalomu alaykum, hurmatli mekandoshlar, jana Baytu kanalining talchilari. Bugun 20 may 2024 yil tug'andar. Biz O'sh oblastining Rashto'zgan rayonining Progress aylindamiz. Progressda mana shu yerda 4 afg'an qo'y sotib ochibdi tug'andar. Mana 4 qara qo'y sotiladi ekan. Shu qo'ylar bo'yicha chetdan ma'lumotni beramiz. Ko'rib o'tasizlar, mana afg'an qo'ylar semiz ekan. Semiz avvalda qisir qo'ylar ekan tug'andar. Shunday yaxshi qo'y izlagandir. Мына ушул койлорду көрүп атасыңар туугандар. Мына алган койлор төрттөн сынды. 6 тиш болуп калыптыр. 6 тиш болду дейт. Кысыр семиз койлор туугандар. Ушундай жакшы кой издеп аткандар. Агабыздын экрандагы WhatsApp связь номерине байланышып сүйлөшсөңүздөр да болот. Мына койлорду караңыздар. Эти дагы эттүү, куйруктары да жакшы. Мына тегиз 4 кой сатып ачып туугандар. Мына сарылары сатылбайт, мына только каралары сатылып жатат. Ар бир жерин дагы көрсөтөлү. Өзүңөр да көрүп, баа берип, келип, сүйлөшүп, агабыз менен сүйлөшүп алсаңыздар болот. Мына ушундай жакшы сынакы койлор сатып ачып жатат алар. Экранда номерин калтырабыз, байланышасыздар. Бааларын дагы өтө сонуңду коюп берем дейт. Сатыш керек. Баасын дагы жөнүндө кылып коюп берем дейт. Өзүңөр дагы көрүп, сүйлөшсөңүздөр болот алар. Бул койлордун баасы 40 000 сомдон кеми бар, сүйлөшөбүз дейт. Алган койлорду негизинен жакшы билесиздер. Ушундай жакшы сынды койлор издеп аткандар агабызга байланышып дагы да маалымат алсаңыздар болот. Бүгүн биз прогрессте сатылуучу мына ушул койлор боюнча көрсөтүп маалымат берген аракет кылдык. Сунуш пикирлер болсо комментарияга калтырыңыздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.